Кайрылуу бар экен. Кайымдайлык кеңешинин төрайымы Улкан Кенжебаева, Кайымдайлык өкмөттү Кубат Үзенбекова, Кайымдайдын жашоочуларынан кайрылуу дейт. Окуп берсемби, убасыздарбы? Окуп бериш керек дейм. Биздин кайрылып жаткан себебибиз Замир Көчөрбаевдин ар кайсы жерден жер алып жаткан маселеси тууралуу. Жалпы элдин сунушун укпай эле 15 чакты кишинин макулдугу менен мектеп жеринин этегин өзүнө жаздырып алган. Шашылыш чечим чыгарып берген айылдык депутаттарыбызга да нааразычылыгыбыз бар. Жатқан деді. Айдалмаған жерді, айдалмаған еш қаралмаған жерді. Ешкім қызыққан берсін. Өнері жатқан жерді. Азыр Жәміреке саламдап отыр, саламдап отыр, жұмысшы орын түземде отыр. Бұл саламдауға жақсы негізі. Анан ошол ешкім ушуга чейин талашпаган жерди ызыч болуп атыр да, бүгүнчө айламызда салып мен туугандар бар, эмелер бар, жаман көргөндөр жаман көрдүн, жакшы көргөндөр жакшы көрдүн, ачык эле. Салда салып ошол жерди 20 өтпөй. Bunun uşakka çeyre hiç kim tanışkan emas. Bunun o жерди ченеттик bizler. Ошол убакта салуу алып албай келе мындай болмостор болмок негизичи. Макулдар керек, макул. Макулдар көтөрүлүп болду. Баарында макул. Каршыдан баары кошосун. Каршыдан көтөрүлүп. Эми каршыдан көтөрсөң канча чыгат? Каршы жок. Калыс бар. Кайымды айылында 100га улуш жерлер 70га элдин участоктору сугарылат. Жылдан жылга куракчылыктын каатчылыгынан суу аз болуп суга иштерине көйгөйлөр көбөйдү. Биздин айылдын тескей бетиндеги айыл жашоочуларынын суу алган алыштын башынан курчап алган. Бул арык 15-160 жылдан бери элге кызмат кылууда. Ата-бабаларыбыздан калган элдин арыгын эмне үчүн Көчөрбаев курчап алышы керек? Жайдын күнү суунун аздыгынан алыш-алыштарга суу жетпей талашуулар пайда болууда. Биздин суу алууга мүмкүнчүлүгүбүз токтолду. Жалпы айыл ичи 10 алыштан суу ичет. Замир Көчөрбаевга номер 659-контурдан жер берилип, бирок айылдын башынан суу жээгинен жер курчап алган. Бизге номер 659-контурдун чегин картасы менен көрсөтүп, тактап берүүңүздү суранабыз. Экинчи, айыл тургуну Шерматовдорго тиешелүү Тамташы жер учактоосу менен курчап алган. Бул жерди Чодиев Ырак аксакалы суу чыгарып жер кылган. Шерматовдорго берилген 2006 жылдагы токтомдор колдорунда жүрөт. Кандайдыр себептер менен ал токтомдор жокко чыгарылып, жайыт деп Көчөрбаевга берилген. Биз мына жетимдердин жерин аңтап бергиле болду, все. Ошолордун чарбагын агроп тактап бергиле бизге. Болду, анан башка. Мына кагаз, булардын сеге кагаз эмес. Көзөрөк системага чейин. Мына көзөрөктү билип турду мына системада туру. Системанын немесин чечимин силер кантип көрсөтөт эме таңгам. Бирдеке бизге бир эдешти көрбөйт. Системанын юридический күчү жок, айтпайсың. Өткүчтүң орда, бирдеке барган эле силер кагазын өтүрөсүңөр силер орда. Срок оповещения 45 күн болгон ошол учурда не тактабайсыңар? Уну жетим балдар дейт. Жетим балдарды алып келип каттатпаса эмне кылат? Жетим балдар 35 чыгып отуруп. 35 эми бергиле дейм, кылгыла. Адам деген неме болбойбу? Ошол учурда укугу жокпу? Ал неме кылбайбы? Ошол учурда каттабайсыңар. Мен какты госрегистр кактан билсин, кимдин колунда эмне документ бар экен? Мына жүрү документ эми. Алып келгиле, анан кийин апарып, анан каттабай койсо анан айтып. Талас Покровка каттамынын автожолунун жээгин кошо курчап алган. Зам губернатор, зам аким, госрегистр, ДЭПтин жетекчиси катышкан чогулушта жол жээгиндеги курчалган сеткалар алынуусу суралган. Бул боюнча да эч кандай жылыш болгон жок. Айыл өкмөтүнүн ДЭПке кайрылып бул маселени чечип берүүсүн суранабыз. Сугарууга суу жетишпей жатса, малы кес, балык өстүрөм деп ишке ашпаган ойлору менен элдин башын айландырууда. Суу
суу жээгин курчап алгандыгына байланыштуу малды сугарууга мүмкүнчүлүк болбой калды. Мектеп жээгинин этегин малдар сугарылып турчу, ал жерлер да курчалып алынган. Азыркы мезгилде өкмөтүбүздүн жүргүзүп жаткан саясатына каршылыгыбыз жок. Азыркы жаңы мыйзамда кунары качып эч нерсе өспөй калган жайыт жерлерин 5 жылга, андан кийин 20 жылга чейин арендага берүүгө мыйзам каралууда. Негизи жерди жалпы айыл элинин макулдугу менен элдик жыйындын чечими негизинде берилсе мындай чыр-чатак болмок эмес. Ал өргүлөнүн колуңан келген айсын жарымын алып кеткилен турган жерге кул болуп жүрө бергенде болду. Колуңа такчы болду өргүлөдү. Оны яктан барып көргөлө. Оны яктан бар энең турган замакил. Yok kеңеш эке. Мындай чыгып аткан балдар колдо коюп. Жок, колдо суу чыгарып отуруп. Жок, колдогондо Колустан эчтеке келбейт, ан жолу кыйкырып. жетим бетиндерге тийбесин да жерине. Алсын калган башка жерлерди. Маркөтүн алсын. Беркөтүнө тийбесин да. Зачем аны тийген жер? Ошо састын беркөтүнөн чыгарып алабы? Сөз колок мына ылдый кайрга суу чыгарып берет. Бияктан суу чыгарып берем. Чыгарып берем. Мына мен колдон келбейт. Чыгарып бердим. Менин каршылыгым жок. Колдогондо эмне кылып атып? Урматтуу депутаттар, жеке адамдын кызыкчылыгынан, жалпы айыл элинин кызыкчылыгы жогору турарлыгын калыс карап, туура чечим чыгарып берет деген ишеничтебиз. Рахманов Болоттун 2025 жылга чейинки Көчөбаев Ысталдын келишимин жокко чыгаргандыгы тууралуу аныктамасын элге көрсөтүп берүүңүздү суранабыз. Арыз ээлери бул жерде фамилиям окуп берейинби? Сулайманов Токтосун, Шайдылдаев Сабыр, Абдыразаков Улукбек, Абдрасилов Дыхканбай, Абдрасилова Марипа, Турсуналиев Медет, Молдалиева Майрамбү, Абдрасилов Жанузак, Шайдылдаева Назира, Асаналиева Асель, Шайдылдаев Кадыр, Адыл уулу Тыныбек, Курманбеков Калыс, Рахманов Нуржигит,